баткен облусундагы кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуунун натыйжасында курман болгон жарандарды эскерүү үчүн биринчи экинчи май кыргызстанда улуттук аза күтүү күнү деп жарыялоо жөнүндө президент садыр жапаровдун жарлығына ылайык тышкы иштер министрлигинде жана кыргызстандын баардык чет өлкөлөрдөгү дипломатиялык жана консулдук мекемелеринде мамлекеттик туу түшүрүлдү жана көңүл айтуу китепчелери ачылды бишкек шаарында каттоодон өткөн дипломатиялык корпустун жана эл аралык уюмдардын башчылары жана өкүлдөрү көңүл айтып китепке тиешелүү жазууларды калтырышты кыргызстандын дипломатиялык кызматынын жамааты кагылышуудан каза болгондордун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат тышкы иштер министрлигинин жетекчилиги жана жамааты бир күндүк эмгек акыларын которуу чечимин кабыл алышты ошондой эле министрликтин кызматкерлери тарабынан финансылык жардам топтоо уюштурулуп баткен облусунун жабыркаган тургундарын колдоо үчүн гуманитардык жүк жиберүү пландалууда